Арыбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиологиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлигинин Коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна, ошондой эле Кыргыз Республикасынын Саламаттыкты сактоо министрлигинин штаттан тышкаркы башкы клиникалык фармакологу, медицина илимдеринин доктору, доцент Зуридинова Аида Ашыралиевна маалымат беришет. Ал эми маалымат брифингди түз эфирден ЭЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Бешинчи канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Кабар Кыргыз улуттук маалымат агенттигинен, ошондой эле Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунан, ЭЛТРдин Ютуб каналынан жана Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК, ЭЛТР жана Биринчи радионун баракчаларынан көрүп, уга аласыздар. Анда эмесе, Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар! 16-июль 2020-жылга карата COVID-19 илдети боюнча статистикалык маалымат менен тааныштырып кетейин сиздерди. Жалпысынан республика боюнча 75 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Анын ичинен Бишкек шаарынан 23 бейтап, Чүй облусунан 18, Ош шаарынан төрт, Ош облусунан эки, Нарын облусунан үч, Жалал Абад облусунан үч, Талас облусунан эки, Баткен облусунан 20 бейтап айыгып чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Ал эми ооруканадан сырткаркы пайда болгон пневмониядан айыгып чыгарылган адамдардын саны 379ду түздү. Ооруканадан жалпы COVID-19 илдети менен 3735 бейтап айыгып чыгарылды. Ал эми ооруканадан тышкаркы пневмониядан айыгып чыккан бейтаптардын саны 3797 адамды түздү. Мындан сырткары, үйдө самоизоляция болуп дарыланып жаткан жарандарыбыздын арасынан бир сутка ичинде 243, ал эми жалпысынан 1897 адам айыгып чыкты. Жалпысынан айыккандардын саны 5632 адамды түздү. Ал эми бир сутка ичинде коронавирус инфекциясынан жети бейтап каза болду. Булар: Кыргыз түрк ооруканасынан бир адам, эркек адам, 78 жаштагы, Баткен облусунун ооруканасынан бир адам, аял адам, 71 жашта, Нарын облустук ооруканасынан бир аял адам, 72 жашта, Жайыл районунун аймактык ооруканасынан эки бейтап, аял адам 42 жашта жана эркек адам 63 жашта, Кара Буура аймактык ооруканасынан бир адам, 79 жаштагы эркек адам, Панфилов аймактык ооруканасынан бир адам, эркек, 53 жашта. Жалпысынан республика боюнча 167 учур катталды. Ал эми ооруканадан тышкаркы пневмониядан республика боюнча эпидемиологиялык процесс башталгандан баштап 612 адам каза тапты. 2020-жылдын 16-июлуна карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 521 учур катталды. Бишкек шаарынан 273, Ош шаарында 38, Чүй облусунда 74, Ысык Көл облусунда 30, Ош облусунда 16, Баткен облусунда 39, Жалал Абад облусунда 43 жана Талас облусунда сегиз учур. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 12 498 учуру катталды. Анын ичинде 5727 Бишкек шаарында, 1203 Ош шаарында, Баткен облусунда 460, Жалал Абад облусунда 757, Ысык Көл облусунда 412, Нарын облусунда 654, Ош облусунда 745, Чүй облусунда 2196, Талас облусунда 104 учур. Ал эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Соль Илецк шаарына келгендердин арасынан 119 учур, Россия Федерациясынан келген курсанттардын ичинен 100 учур жана Россия Федерациясынан келген Кыргыз Республикасынын жарандарынын ичинен 21 учур катталган. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 96 кишини түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 42, Ош шаарында жети, Чүй облусунда 18, Ош облусунда төрт, Жалал Абад облусунда беш, Талас облусунда алты, Ысык Көл облусунда тогуз, Баткен облусунда беш учур катталды. Жалпы республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 2076 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада жети медициналык кызматкер ооруканалардан айыгып чыгарылды. Жалпысынан республика боюнча 583 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Жалпы катталган COVID-19 учурлардын ичинен 6609 адамды аял түздү, ал эми 5889 адам эркек. Жаңы катталган учурлардын арасынан 286 аял адам, ал эми 235и эркек адам. Баардык ооруканаларда дарыланып жаткан COVID-19 тастыкталган илдети менен дарыланган бейтаптардын саны 682ни түздү. Алардын ичинен оор абалда 150үсү, 16сы жандандыруу бөлүмдөрүндө дарыланып жатат. Орточо оор абалда 420, канааттандырарлык абалда 112. Стационарлардан чыгарылгандардын саны 3735 адамды түздү. Каза болгон адамдардын саны 167. Бир сутка ичинде лабораторияларда COVID-19 илдетин тастыктоо максатында 2266 изилдөө жүргүзүлдү. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Позвольте ознакомить вас с информацией по COVID-19 на 16 июля 2020 года. Из стационаров страны за сутки выписано 75 пациентов с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. Из них в городе Бишкек 23, в Чуйской области 18, в городе Ош 4, в Ошской области 2, в Нарынской области 3, в Джалал-Абадской области 3, Таласской области 2, Баткенской области 20. За сутки из стационаров страны с диагнозом внебольничная пневмония выписано 370, с выздоровлением выписано 379 пациентов. Всего из стационаров выписано с выздоровлением с подтвержденным диагнозом COVID-19 3735 пациентов и с внебольничной пневмонией 3797 пациентов. Кроме того, из числа лиц, находящихся на самоизоляции дома, с выздоровлением выписано за сутки 243, а всего 1897 человек. Число выздоровевших с подтвержденным диагнозом COVID-19 составляет 5632 человека. К большому сожалению, за сутки в стационарах республики зарегистрировано 7 случаев смерти от коронавирусной инфекции. Это пациенты Кыргызско-турецкой больницы, мужчина 78 лет, Баткенской областной больницы, пациент, женщина 71 года, Нарынской областной больнице, пациент, женщина 72 лет, Жайыкской территориальной больнице, два пациента, это женщина 42 лет и мужчина 63 лет, Карабуринской территориальной больнице, один пациент, мужчина 79 лет, Панфиловской районная больница, один пациент, мужчина 53 лет. Всего с начала эпидемиологического процесса зарегистрировано от подтвержденных случаев COVID-19 167 летальных исходов. От внебольничной пневмонии зарегистрировано 612 летальных случаев. На 16 июля 2020 года по республике зарегистрирован 521 новый подтвержденный случай COVID-19. Из них в городе Бишкек 273 случая, в городе Ош 38 случаев, в Чуйской области 74, в Иссык-Кульской области 30, в Ошской области 16, в Баткенской области 39 и в Джалал-Абадской области 43 случая. И в Таласской области зарегистрирован 81 случай. В Кыргызской Республике всего зарегистрировано 12 498 подтвержденных случаев инфицирования COVID-19. Из них в городе Бишкек 5727, в городе Ош 1203, в Баткенской области 460, в Джалал-Абадской области 757, В Иссык-Кульской области 412, Нарынской области 654, в Ошской области 745, Чуйской области 2196, Таласской области 104. И, как ранее сообщалось, среди прибывших из города Соль-Илецк было зарегистрировано 119 случаев, среди курсантов, военнослужащих из Российской Федерации, 100 случаев, и из числа граждан, прибывших с Российской Федерации, был зарегистрирован 21 случай. За сутки среди медицинских работников зарегистрировано новых 96 случаев подтвержденных COVID-19. Из них в городе Бишкек 42, в городе Ош 7, в Чуйской области 18, в Ошской области 4, Джалал-Абадской области 5, в Иссык-Кульской области 9, Таласской области 6. Общее количество медицинских работников с диагнозом COVID-19 составляет 2076 случаев, из которых за сутки выписано из стационаров с выздоровлением 7 медицинских работников. Всего на сегодня по республике выписано с выздоровлением 583 медицинских работника. Из всех зарегистрированных положительных случаев с начала эпидемиологического процесса 6609 составляют женщины, 5889 – это мужчины. Среди новых зарегистрированных случаев 286 составляют женщины и 235 – это мужчины. В стационарах страны на лечении с подтвержденным диагнозом COVID-19 находится 682 пациента. Из них в тяжелом состоянии 150, 16 из которых находятся на лечении в реанимационных отделениях. В состоянии средней тяжести 420, в удовлетворительном состоянии 112. Всего выписано с выздоровлением 3735 человек. За сутки в лабораториях страны для подтверждения диагноза COVID-19 проведено 2266 исследований. Учурдан пайдаланып, уруксат берсеңиздер, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио угуучулар, дагы бир Саламаттык сактоо министрлигинин атынан, биздин медициналык кызматкерлердин атынан дагы бир маалыматка токтоло кетейин дедим элем. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, акыркы күндөрү, мына 4 күндөн бери, 5 күндөн бери социалдык тармактарда ушул хиджама методу пневмония, ооруканадан тышкары пневмонияны дарылоого бирден бир жакшы, керектүү, эффективдүү ыкмалардын бири деп ушундай маалымат тарап кетти, тарады. Ал жерде хиджама ыкмасы пневмонияны дарылайт деп айтпастан гана, медициналык кызматкерлер дагы ошол ыкманы туура деп көрүп, ушул ыкманы колдоого өзүнүн макулдугун берип атат деген бир маалыматтар кетти. Бирок официалдуу түрдө Саламаттык сактоо министрлиги билдирип жатат: бул хиджама ыкмасы эч кандай медициналык ыкма катары лицензияланган эмес, эч кандай медициналык ыкма катары ошол пневмониядан болобу, ковидти дарылоодо болобу, тастыкталган ыкмалардын катарына кирбейт. Бул ыкма клиникалык протоколдордо дагы бекитилген эмес. Ошондуктан хиджама ыкмасы менен келип дарылангыла, ушул хиджама ыкмасы бирине бир абдан эффективдүү дарылоо ыкмалардын бири деген ойлордон алыс болуп, андай дарылоо ыкмаларын жүргүзгөн адамдарга барбаңыздар. Муну дагы бир жолу суранып кетебиз. Анткени бул жерде, өзүңүздөр билгендей, COVID-19 болбосо оорудан тышкаркы пневмония гана эмес, вирустук гепатит, андан сырткары ВИЧ илдеттери ошол кан аркылуу таралышы, кан аркылуу жугулушу мүмкүн. Эгерде мына ал жерде ошол видео билдирүүлөрдө айтылып жатат: 5 күн, 7 күн, 8 күн барып жакшынакай болуп калып атат, жок, ошондон температурасы түшүп калып атат деп. Адамдын организминде негизи ошол 5 күн, 7 күн, 8 күндөн кийин өзүнөн өзү адамдын иммунитети күрөшүп, ошол температура дагы түшүп баштайт. Ооба, дагы бир кошулуп кете турчу нерсе: ошол видео кайрылуулардын аягында ошол жигиттер, ошол жарандар айтып атат: сөзсүз түрдө чуркагыла, сөзсүз түрдө физикалык активдүүлүктү колдогула, көп суюктук ичкиле, витаминдерди кабыл алгыла деп. Мына ошол ыкмаларды туура деп айтсак болот. Дагы бир жолу айтып кетелик, хиджама ыкмаларына колдонуу бул сиздердин ден соолугуңуздар үчүн. Өзүнүн бирден бир коопсуздандыруун туудурушу мүмкүн. Андан сырткары, ар кандай кан аркылуу жугуучу оорулар жугуп калып, алар өзүнүн белгилерин бир күн эмес, 2 күн эмес, бир айдан кийин, 2 айдан кийин, 3 айдан кийин мына өзүнүн белгилерин ал дагы берип башташы мүмкүн. Ошондуктан мындай ыкмаларды Саламаттык сактоо министрлиги алыс болушуңарды чакырып кетет элек. Рахмат. Аида Шералиевна, вам слово. Доброе утро, уважаемые телезрители, радиослушатели. Сегодня хотела бы отразить вам основные подходы к лечению коронавирусной инфекции, которые сейчас активно обсуждаются в сетях. И очень много получаем информации о применении каких-то новых методов и подходов в лечении. И здесь бы хотелось остановиться, что регламентирует применение любого лечения, любого вмешательства, это только клинические руководства и клинические протоколы. Соответственно, лечение коронавирусной инфекции также должно быть регламентировано клиническими, утвержденными Минздравом клиническими руководствами и протоколами. Согласно этих клинических руководств, протоколов, основное лечение направлено при тяжелой степени и крайне тяжелых, это основная терапия, это кислородотерапия. И, в принципе, сейчас в организациях здравоохранения повышается доступность к оксигенаторам, закупаются. Кроме этого, нами было озвучено на встрече с президентом о необходимости оснащения стационаров стационарными кислородными станциями для улучшения доступности кислорода нашим пациентам. Ну и основной из патогенетических видов терапии является применение антикоагулянтов, которые в последнее время, 2 недели, активно также в соцсетях обсуждаются. Это антикоагулянты, такие как гепарин, клексан, фраксипарин. Данные препараты должны применяться строго по показаниям. То есть не всем пациентам они будут необходимы. Есть к нему отдельные показания, как это лабораторные показатели. Просто если у пациента пневмония, но лабораторных подтверждений отдельных, которые показывают изменения со стороны крови, то в данном случае будут назначаться. Если этих изменений нет, антикоагулянты могут и не назначаться. Поэтому хотелось бы обратиться к нашим гражданам, не закупать в панике данные препараты. У каждого препарата есть свое показание. Кроме этого, в наши протоколы включены удобные формы, которые можно применять на амбулаторном уровне. Это, мы говорим, пероральные формы в виде таблеток. Это такие препараты, как ривароксабан и апиксабан. Данные препараты на территории Кыргызской Республики не были зарегистрированы, то есть они не заезжали. Но тем не менее в странах СНГ и во многих других международных странах они есть. И поэтому на сегодняшний день делаются усилия со стороны Минздрава и правительства о завозе данных препаратов и повышении доступности этой формы препаратов, что намного улучшит и облегчит работу наших врачей, а также контролировать лечение в домашних условиях. Следующий момент, который хотелось бы отразить: очень много критики о том, что мы не, наши протоколы не включили такие препараты, как противовирусные. Об этом очень много мы и говорим, и в соцсетях пишем, что данные препараты на сегодняшний день эффективность свою не доказали. Я не буду говорить о тех препаратах, которые мы называем фуфломицины, они не доказаны. Я здесь хотелось бы остановиться на препаратах, таких как это противомалярийный препарат, как гидроксихлорохин, это препарат, который применяется для лечения ВИЧ, лопинавир, ритонавир. Два этих препарата в начале эпидемии во многих странах использовались. Это Китай, Италия и многие в Соединенных Штатах Америки и в многих других европейских странах. Но к апрелю месяца уже появились данные, что данные препараты эффективность свою не показали. То есть они их назначали вне показаний, хотели попробовать, насколько эти препараты могут снизить смертность среди пациентов с коронавирусной инфекцией. На сегодняшний день активно обсуждается в соцсетях и критикуется, что мы не включаем в протоколы такие препараты, как ремдесивир. и фавипиравир. Данные препараты также до сегодняшнего дня не имеют доказанную эффективность. Хотелось бы отметить, что в протоколы должны включаться только те препараты, которые доказали свой эффект и, соответственно, безопасность. И здесь бы хотелось отметить, что данные препараты сейчас находятся на стадии изучения, проводятся исследования, и исследования это проводятся на людях. И поэтому, например, в отдельных американских руководствах, европейских руководствах, то же самое и в Российской Федерации, четко написано, что применение этих препаратов должно быть строго в рамках клинических исследований. И хотелось бы отметить, что у нас Кыргызстан, мы не проводим клинические испытания этих препаратов, потому что у нас нет нормативно-правовых актов для проведения этих испытаний. И, соответственно, данное лечение пока не доказано, и тратить, будем так говорить, деньги, не только пациенты свои, но и государственные деньги на препараты, которые не показали свой эффект, считается нерациональным. Поэтому, кроме этого, данные препараты, они небезопасны. Сам препарат ремдесивир, те публикации, которые на сегодняшний день доступны, они дают такие побочные эффекты, как развитие острой почечной недостаточности. Препарат фавипиравир, который также предлагался, да, выпускается Российской Федерацией. У данного препарата применение приводит к тератогенным эффектам, то есть у женщин, которые находятся в репродуктивном возрасте, а если они беременны и не знали, начинают принимать этот препарат, дети будут рождаться как бы с уродствами и патологиями. Поэтому преждевременно принимать решение о включении этих препаратов в наши клинические протоколы, пока не будет доказана их эффективность и безопасность. Спасибо большое. Уважаемые телезрители и радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. О текущей эпидемиологической ситуации по Кыргызстану вас проинформировали начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Акматова Айнура Бектургановна, а также главный внештатный клинический фармаколог Министерства здравоохранения, доктор медицинских наук, доцент Зуридинова Аида Ширалиевна. А прямой эфир брифинга вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЭлТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида, Пятый канал, через областные медиацентры, Кыргызское национальное информационное агентство «Кабар», а также на радиостанциях Эл ФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ЭлТР и в Фейсбуке на страницах Кыргыз өкмөтү, Социальное правительство, МТРК ЭлТР и Биринчи радио. Спасибо за внимание.